Жылда жаңы окуу жылы башталганда милиция кызматкерлери рейд уюштуруп мектепке барбаган балдарды аныкташат. Учурда так ушундай иш чаралар жүрүп жатат. Бул жолу сабак окугандын ордуна иштеп жүргөн өспүрүмдөр көп катталууда. Анткени сабактар онлайн аркылуу болуп, көп үй-бүлөлөрдө телевизор, смартфон жоктугунан билим алуу үзгүлтүккө учурап жатат. Мындай абал балдарга ишке чыгып кетүүсүнө шарт түзүүдө. Ички иштер министрлиги тарабынан жүргүзүлгөн Салам мектеп аталышындагы рейд учурунда 3 күндө эле 46 окуучу сабак окубай иштеп жүргөнү аныкталган. Рейд учурунда кармалган өспүрүмдөрдүн көпчүлүгү аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн катарына кирген. Алардын ата-энелерин чакырып, өздүгү аныкталган соң гана түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, кое берилген. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин буйрмасынын негизинде 7 сентябрдан 9 сентябрга чейин Салам мектеп аталышындагы ыкчам алдын алуу иш-чарасы өткөрүлдү. Бул иш-чаранын эң негизги максаты окуу процессине тартылбаган балдарды аныктап, аларды ошо окуу процессине тартуу, то есть алардын кийинки келечегине кам көрүү болуп эсептелет. Жаш өспүрүмдөр чогулган жүргөн жерлерди текшерип, алардын арасынан ошол окуу процессине катышпаган жаш өспүрүмдөрдү аныктап, алардын ата-энелери менен тийиштүү түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, балдарын окуу процессине тартуу эң негизги максат ушул болуп эсептелет. Мектеп окуучуларынын көбү базарларда, унаа жуучу жайларда жана Таштанды полигонунда иштеп жүргөн жеринен табылган. Рейдке укук коргоо органдарынан сырткары социалдык өнүгүү жана билим берүү министрлигинин өкүлдөрү дагы тартылган. Билим берүүгө камтылбай калган учурларды аныктоо максатында билим берүү министрлиги Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлиги менен биргеликте план түзүп, ошонун алкагында рейдтер жүрүп жатат. Ал рейдтер ушул балдар мектепке тартылбай калган балдарды аныктап, андай учурлар кездешсе алар комиссия по делам несовершеннолетних ДПС, ошол комиссияда каралып, ар бир учур боюнча өзүнчө комиссия чечим чыгарат. Өлкөдө мектептерде аралыктан окутуу киргизилгенден тарта билим берүү министрлиги мониторинг жүргүзгөн. Жыйынтыгында 3,5 миңден ашуун окуучунун үйүндө сыналгы жок болуп чыккан. Онлайн түрүндө сабак өтүү үчүн 30 миңден ашуун бала смартфонго муктаж экени маалым болгон. Дастан Жолдошев, Турган Ниязов, НТС.